Салам, достор! Мен азыр сиздерге селектор жөнүндө айтып бермекчимин. Мен бул жөнүндө кененирээк видео кылып көрсөтүп берейин. Ар дайым алтынчы базар күндөрү сиздер Киви кошелекке 5 рубльдан керек болсо, 24 саатта эки жолу болгондо, унутпасаңыздар, ошол 10 рубльдан чыгарсаңыздар болот. Ал үчүн алтынчы базар күнү ошондо 20 рубль. Бул деген жакшы эле көрүнүш. Бекер берилип аткан акчаны ар алтынчы базар күндөрү ала берсеңиздер, эч бир ашыкчалыгы жок деп ойлойм. Ал үчүн биз мына селектор деген ссылканы басабыз. Ушул жерден басып, ар 12 саатта бир жолу алсаңыздар болот да. Басканда эле мына жерде регистрация деп чыгат. Регистрацияны басып киресиздер же болбосо войти дегенди басып кире бересиздер, эгер катталган болсоңуздар. Анан мына еще деп турат. Ушу еще дегенди басып туруп, free cash деп турат. Ушул free cash дегенди басабыз. Ушул жерди баскандан кийин получить бонус деп турбайбы. Ушул жер ачык болсо, демек, бонус алсаңыздар болот. Ал үчүн мына жерде ылдыйраак жылсаңыздар, бонус на Киви деп мына жерде ВКонтакте немеси бар, ссылкасы бар. Ошону басып туруп, акыркы киргизилген постко сиздер лайк коюшуңуздар керек. Күтө турабыз. Интернет слабый болуп атат бир аз. Мынакей, ылдыйраак эле киргизилген постко биз мындай лайк коебуз. Мынакей, мен коюп турмун. Эми кайра назад чыгып туруп, мына жерге +996, эй, номерибизди жазабыз. Каяка кирип кетти али? Киви кошелек жазып туруп, эми получить бонус дегенди басабыз да, я не робот дегенди басабыз. Так, транспортные средства, далее, светофор. Мынакей, продолжить дегенди басабыз. Эми бул жерге азыр успешно деп чыгат. Мына, успешно, 5 рубль. Эми Киви кошелекке кирип көрсөтөйүн. Мынакей, Киви кошелекке түштү. Кечээ бир эле жолу алдым 5 рубль. Бүгүн эки жолу алдым. 12 саатты күтүп, эртең менен алгам, анан азыр алып атам. Мына, 5 рубльдан түштү. Мынакей, Киви кошелек мындай болуп, 15 рубль. Алтынчы базар күнү 20 рубльдан иштеп турса, бул деле кошумча акча.